Шрек, Шрек, сен иштен айдалдың. Ай, балам, кандайча? Кодо чал иштен кетти, Кодо чал иштен кетти, Кодо чал кетти. Э, Кодо, өлтүрүп койбойн азыр. Башыңар менен жерге кирип кеткиле. Өлүп кеткир, дагы иштен айдалдыңбы? Ар дайым иштен айдалып жүрө бересиң, Кодо чал. Эми ушундай болуп калды, кечирип койчу. Качанга чейин менин акчама жашайсың? Мен сени багам деп кыйналып кеттим. Кечирип койчу, жаным, эми аракет кылам. Мага 2000 сом таап кой, болбосо үйгө келбе. Макул, аракет кылам. Жакында президенттик шайлоо болуп атат экен, ошого катышып 2000 сом ал. Өзүнчө мага 2000 сом тап дейт. Кодо кемпир. Жумуш издеп келдим. Жумуш барбы? Азырынча жумуш жок, бирок сага албетте табабыз. Кандай жумуш керек сага? Кандай болсо да боло берет. Макул, паспортуң барбы? Жөн эле кол коесуң, болду. Кандай жумуш, түшүндүрүп айтсаң? Кыскасы, шайлоого катышып кол коесуң. Арыстан ал аяга. Ай, балам, мен мени ойношуп жатасың окшойт. Жакшылап ойлонуп көрүңүз. Мага 2000 сом таап кой, болбосо үйгө келбе. Мен макулмун. Көрөбүз кандай иштешин. Сен ал жагынан капатыр болбо. Мени алдадыңбы? Ооба, башыңды иштетишиң керек эле. Достор, ушул видео 200 лайк алса, биз албетте экинчи бөлүмүн чыгарабыз.